17-ноябрда жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоосунда кантип добуш берүү керек? Шайлоого Кыргызстандын 18 жаштан жогору жарандары катыша алат. Шайлоо күнү сиз эртең мененки саат 8ден кечки саат 8ге чейин өзүңүздүн шайлоо участкаңызга келишиңиз керек. Шайлоо тизмесинен өзүңүздү табыңыз. Операторго паспортуңузду көрсөтүңүз. Ал ID карта же чет өлкөгө чыга турган паспорт же түндүк системадагы ID картанын электрондук түрү болушу мүмкүн. Оператор сизди биометрикалык жана персоналдык маалыматтар боюнча аныктайт. Аныктоодон кийин аппарат сизге чек жана шайлоо бюллетенин берет. Чекти участкалык шайлоо комиссиясынын мүчөсүнө өткөрүп берип, шайлоочулардын тизмесине кол коюңуз. Шайлоо бюллетениңиз менен добуш берүү кабинасына өтөсүз. Эгерде сиз шаардык кеңештин депутаттарын шайлап жатсаңыз, бюллетенде добушуңузду бере турган партияны тандайсыз. Эгерде сиз айылдык кеңештин депутаттарын шайлап жатсаңыз, анда талапкерлерди тандайсыз. Бюллетениңизди автоматтык түрдө окуган урнага киргизиңиз. Сиз добуш бердиңиз. Шайлоо участканын номерин жана дарегин 119 1255 номерине чалып билсеңиз болот. Татыктууну тандаңыз. Ар бир добуш маанилүү.